COVID-19 илдетине каршы эмдөөдөн өтүүгө ар бириңиздерди чакырабыз. Эмдөө акысыз жүргүзүлөт. Бул эмдөө биздин келечек жаштар жана жаштар үчүн жана сиздердин ден соолугуңуздар үчүн эң маанилүү. COVID-19 оорусунан сактайт. Баарыңыздарды кайдыгер карабай эмдөөдөн өтүүгө чакырабыз. Эмдөөдөн өтүп, COVID-19 илдетинен арылабыз жана жок жана ооруну азайтабыз. Урматтуу Кара Кулжа районунун тургундары! Биз эмдөөдөн. Майла, балам, ушу ишиңер ийгиликтүү болсун, ден соолугуңар болсун, дайым ушинтип ойноп күлүп жүргүлө. Мына биз ар дайым келебиз, ар дайым бизди жакшы кабыл алышат, жакшы иштеп атасыңар, ишиңер ийгиликтүү болсун, ден соолугуңар болсун, өмүрүңөр узун болсун. Ар дайым ушинтип жүрө бергиле. Эмдөө боюнчачы, эмдөө боюнча? Эмдөө боюнча эмдөө жакшы эле болуп атат, эмделип атат балдарыбыз, өзүбүз укол алып атабыз. Коронавируска каршы эки жолу укол алдык. Вакцинация алдыңызбы? Ооба, вакцина алдым эки жолу. Балдарыбызды эмдеп алып келип атабыз, өзүбүз алдык, баягы үй бүлөбүз менен эксирадан. Мен алгам эмди. Экөөнү тең алдыңызбы? Ооба, экөөнү тең. Иштеп албадыңызбы? Жок, жакшы. Жакшыбы? Жакшы, Кудайга шүгүр. Эмдөө алыш керек. Алыш керек, алдык биз деле. Ооба, элдин баары алыш керек. Алыш керек эмдөөнү. Элдин баары алыш керек. Вакцинация боюнча? Вакцинация биз алган эмеспиз да. Алыш керек азыр. Алган эмесмин. Мен деле алган жокмун эле. Алганга качан? Эми вакцина ала элекпиз эми. Билем, көрөбүз. Алыш керекпи же албаш керекпи? Эми физзарядка кылып, разминка кылыш керек да күндө. Ошол. Мен Россияга барбам, бирок албадым. Россияга барбам мен, алып анан кетесиң деди. Бул ооруга жакшы, туура эле болуп атат. Элди кыдырып, баары жок алыш керек. Сактаныш керек, өзүнүн ден соолугун чыңаш керек. Ошон үчүн силерге дагы, ушу көчө кыдырып жүргөн силерге дагы чоң рахмат. Эл үчүн, баардыгы үчүн кызмат кылып жүргөн. Бап жакшы тургула, рахмат силерге. Оюңузду айтып койбойсузбу? Вакцинацияны алсын, жакшы болуп. Жакшы болот экен, жакшы. Өзүңүз алдыңызбы, ала элексизби? Меники давлением асман, алып бербейт. Жүрөгү ооруйт, учетто. Боюнча оюңузду айтпайсызбы? Мен өзүм алдым вакцина боюнча. Бул деле баягы балдардын прививкасындай нерсе. Өзүбүздү сакташ үчүн алышыбыз керек вакцинаны. Биз алдык. Элдин баарын ден соолугу керек. Ар ким өзүнүн ден соолугун ойлош керек. Вакцина алдык биз. Ден соолук үчүн алыш. Бул эмдөө эң эле жакшы, пайдалуу адамдарга, ооруса дагы жеңил өтөт. Кудайым шыпасын берип, оорудан чыгарып алууга, Кыргызстаныбыз бүтүн болсун, аман болсун, эмдөөнү алгыла. Вакцинация? Оюм, каршымын вакцинацияга. Албаш керек, э? Албаш керек. Мен оюм да. Кандай сеңе? Саламатсызбы? Вакцинация боюнча оюңузду айтып коесузбу? Вакцинация боюнча. Эмне деп айтыш керек? Эми алыш керекпи, албаш керекпи? Албаш керек, алыш керек. Оюңуз кандай? Алыш керек да. Алыш керекпи? Өзүңүз алдыңызбы, алган жоксузбу? Алгам эки жолу. Кете берсин. Саламатсызбы? Вакцинация боюнча оюңузду айтып койбойсузбу? Эми вакцинация боюнча элдин баардыгы чогуусу менен алып койсо жакшы болот да, анан эмне кылалы эми? Ар ким өзү билет экен. Өзүңүз алдыңызбы? Мен алдым. Туура эмес да бул кылгандары. Вакцинация боюнча оюңузду айтып койсоңуз. Туура эмес да ушу кылгандары дейм. Эмнеге туура эмес? Элдин оюна коюш керек да. Өздөрү эле баягындай кылып, баягы азыр жумушка дагы вакцина алсаңар, анан кийин иштейсиңер, болсо иштебейсиңер дегендер туура эмес да. Бул элдин өзү каалоосу да, кааласа алат, кааласа албайт. Саламатсыздарбы? Вакцинация боюнча оюңуздарды айтып коюңуздарчы. Вакцина биз алып болдук вакцинанычы, өзүбүздүн ден соолугубуз үчүн алабыз да вакцинаны. Биз дагы алдык, үч жолу алдык. Өзүбүз ден соолугубуз үчүн алабыз да, өзүбүзгө деле пайдалуу го. Билбейм дагы, эл кандай. Мен билбейм, элдер өлүп атат, копуй мынтып атат дейт. Вакцина албайсыз, э? Мен албай эле турам, билбейм. Анан элдер өлбөй баратса, анан нормальный болсо алабыз да кийин. Жаштары, вакцинация боюнча оюңуздарды айтып коесуздарбы? Мен айтпайм. Чакырабыз деп коюңуздар эми. Саламатсызбы? Вакцинация боюнча оюңузду айтып коесузбу? Эми вакцинацияны алыш керек. Бул ден соолукка баардыгыбызга керектүү нерсе. Сөзсүз алыш керек. Алдыңызбы? Алдым мен. Алдым мен. Кыргызстан боюнча эмдөө менен ковиддун жеңебиз. Биз эмдөө менен ковидду жеңебиз. Ура! Биз эмдөө менен ковиддун жеңебиз. Келечек жаштар үчүн жана сиздердин ден соолугуңуздар үчүн эң маанилүү. COVID-19 оорусунан сакайтат жана азайтат. Тургундарды жер-жерде жайгашкан үй бүлөлүк дарыгерлер топторунда, ФАПтарда жана биздин поликлиниканын экинчи кабатына келип, COVID-19 илдетине каршы эмдөө алып кетүүңүздөрдү суранабыз жана өтүнөбүз. Бул өзүңүздөрдүн ден соолугуңуздар үчүн. Ар бир адам өзүнүн ден соолугуна кайдыгер карабай, COVID-19 илдетине каршы эмдөө алып кетүүңүздөрдү чакырабыз. Биз эмдөө менен COVID-19 жеңебиз. Вакцинация боюнча бул мен баардык адамдар эмдөөдөн өтүү зарыл деп эсептейм. Анткени ар бир адам мындай коопсуздукта жашаш керек. Ар бир адамдар Мына эже дагы бир жашаш керек. Ошон үчүн бул эмдөөдөн өтүү зарыл деп эсептейм. Вакцинациядан өттүңүзбү? Жок, өтө элекмин. Вакцинациядан өтүш керек, э? Өткүлө, кыздар. Өзүңөр үчүн жакшы, эл үчүн жакшы. Сен дагы. Эже, сиз да оюңузду айтып койсоңуз. Келе. Өтө кара. Телевизорго чыгасың. Эмдөөнү сөзсүз түрдө алышыбыз керек. Бул эмдөөнүн ар бир адамдарга, немелерге пайдасы бар. Эмдөөнү өзүбүз дагы ушул эмеде алып атабыз. Сиз өзүңүз алдыңызбы? Алдым. Ошо ар бир врачтар айтканда сөзсүз түрдө алсак, өзүбүзгө жардам болот да, эл дагы тынч, жакшы ден соолукта жашашат. Ошо менин айтышым, ошол эмдөөдөн калбай алышыбыз керек. Бул оору дагы жоголуш керек. Рахмат, эң жакшы. Бул COVID-19га каршы эмдөөнү мен алганмын. Мына поликлиникага барып, райондук эки жолу алдым. 15 августта, анан кийин 5 неме 15 июлда, анан 5 августта алдым. Эки жолу алдым. Жакшы. Эч кандай мындай мага оор таасирин тийгизген жок. Мен ошо алып азыр кубанып жүрөм чындыгында. Эми бул мамлекеттер бүткүл дүйнө боюнча COVID-19га каршы күрөшүп аткандан кийин баарын туура түшүнүш керек. Ошо баардык асуулдарды, ошо райондун асуулдарын, жалпы эле кыргызстандыктар ушу COVID-19га каршы эмдөөнү алып алуусуна чакырам мен. Мунун эч кандай зыяны жок. Бул эмдөөнү алып алгандан кийин эми спокойно, тынч жүрөт экенсиң, көңүлүң ток. Эч кандай эч нерсени ооруп калам деп ойлонбойт экенсиң. Ошон үчүн мен ушу эмдөөнү атайын алганмын барып. Рахмат силерге. Бар болгула. Вакцинация боюнча оюңузду айтып коюңузчу. Вакцинация алганбыз биз баарыбыз. Оюңуз кандай? Ой, жакшы эле, ошо алыш керек баары. Вакцинация алып, экөөнү тең алып биз бүткөнбүз, мына аялым экөөбүз тең. Алыш керек да эл өзү. COVID-19га каршы вакцинадан өткөрүү боюнча биздин мектеп толугу менен алып бүттүк, мугалимдер. Биз муну мамлекет тарабынан жүргүзүлүп аткан саясатты Туура түшүнүп колдойбуз. Себеби дегенде, бул оору бүгүнкү күндө деле кете элек, мындан ары дагы кетпейт. Ошондуктан биз вирусту алдын алуу максатында Шарип Жээнбеков атындагы интернат лицейи вакцинадан өтүүнү толугу менен колдойбуз. Сиздерди да чакырып кетебиз. Урматтуу Кара Кулжа элибиз, саламатсыздарбы? Ушу бүгүнкү мына жүрүп аткан акциябыз биздин ар бир адамыбыздан, ушу келечекте өнүп өсүп келаткан калкыбыздын ден соолугу үчүн күрөшүп аткан ушу мына медиктерге рахмат. Бүгүнкү күндө ушу оорлугуна карабай, баскан жолуна карабай, ушу бүгүнкү күндө ушу эл менен кыдырып бар жок жерде акцияны жүргүзүп, районубуздун ичинде элди ушу ден соолугу үчүн аракет кылып, ушу ден соолугу жакшы болсун деп чуркап жүрүшөт. Ушу ооруну мына башыбыздан өтүп көрүп атабыз, экинчи жыл кайталанып аткан ооруну бул бир гана ушу вакцинацияны алмайынча муну жеңүүсүз кыйын экен. Ушу вакцинацияны ар бир жанагы Фейсбукка кирип атабы, же болбосо WhatsAppка кирип атабы, ошого ишенбей, ар бир өзүнүн ден соолугу үчүн күрөшүп, ушу ден соолугун сак болуш үчүн ушу вакцинацияны өтүш керек. Вакцинацияны алганда биздин калкыбыз, ушу элибиз 70%тен ашыгыраак алган болсо, биз вакцинацияны толук албасак да, биз бул коронавирусту жеңдик деген максатта болобуз. Себеби бир гана маселе, мына өзүңүздөргө белгилүү, Кара Кулжа элибиз биздин мына бүгүнкү күндө 13 миңден ашыгыраак калкыбыз вакцинациядан өттү эле. Ошо вакцинация башталган мезгилде районубуздун ичинде 30га жакын коронавирус менен ооруган адамдарыбыз бар эле. Мына эми ачык айтсак, эми ошо вакцинация бүткөндөн кийин ушу больницада бир дагы вакцина менен алгандан бүткөн, толук алып чыккандан кийин бир да адам калган жок. Больницада коронавирус менен ооруп ошол жерде жаткан адам калбады. Мына ушу далил ушул да. Ошон үчүн, туугандар, бул вакцинаны алыш керек. Ага туугандарыбызга, эже карындаштарыбызга, бир туугандарыбызга, жора жолдошторубуз баары ушу туура түшүнүп, ушу вакцинацияны толук өткөзүп алсак, алып алсак, биздин келечегибиз, ден соолугубуз болуп, ушул өмүрүбүздү сактап кала турган бир гана вакцина. Эми бул вакцинаны туура түшүнүш керек. Баягы 14 жашка чейин балдарды алып келаткан эле вакцина, кудду ошондой эле вакцинация бул. Ошондой эле вакцинаны алып койсок, бул бала чакабызды, Кара Кулжа элибиз таза болуп, коронавирустан сак болуп кутулабыз деген маанидеги сөз менен мен сиздерди дагы бир жолу суранып кетет элем. Ушу коронавирус боюнча вакцинаны эч качан жок дебей алып, үйүңүздөрдө дениңиздер сак, үйлүү болушуңузду мен каалайт элем. Ишиңизде ийгилик болсун, аманчылык болсун, Кара Кулжа элибиздин ден соолугу бекем болсун. Рахмат сиздерге. Саламатсыздарбы, урматтуу Кара Кулжа районунун тургундары. Бүгүнкү акция Кыргызстан боюнча бул акция жүрүп жатат. Биздин министрибиздин буйругу менен 1-сентябрдан баштап 10-сентябрга чейин COVID-19 илдетине каршы эмдөөнүн акциясы жүрүп жатат. Ошондуктан баардык Кара Кулжа районунун тургундары, баарыңыздар чакырып кетет элем. Ушул эмдөөнү алып, буну биз COVID-19 илдетин азайтабыз жана болтурбайбыз. Ар ким жаран өзүнүн ден соолугуна кайдыгер карабай эмдөөнөн өтүүгө биз сиздерден суранабыз жана өтүнөбүз. Урматтуу Кара Кулжа районунун тургундары, эмдөө алам десеңиздер, жер-жерде жайгашкан үй бүлөлүк дарыгерлер топтордо жана ФАПтарда биздин поликлиниканын экинчи кабатына барып, эмдөө пунктуна барып, эмдөө алыңыздарды суранабыз жана өтүнөбүз. Кара Кулжа району боюнча азыркы мезгилде 26 950 адам эмдөөгө пландалса, азыркы мезгилде 15 миңге жакын адам эмделип, 55%ды түздү. Биринчи этапта эмдөөнү биз 55%га аткардык, экинчи этапты биз 30%га аткарып, жакынкы арада биз эмдөөнү аткарабыз. Сиздер келсеңиздер, биз аткарабыз деген үмүттөбүз. Баарыңыздар ден соолукта болуңуздар, оорубаңыздар, үй бүлөңүздөр менен тынч болуңуздар. Баарыңыздарга аманчылык каалаймын. Саламатсыңарбы, вакцинация боюнча оюңарды айтып койгулачы. Биздин оюбуз эми канчалаган адамдар көптөгөн түшүп тартып калды. Эми мындан ары бул оорубуз да жок болсун вакцинациянын аркасынан. Эми буну алыш керек деп ойлойм. Ар бир жаран эле өзүнүн ден соолугуна кам кылыш керек да. Вакцинация боюнча оюңузду? Вакцинация боюнча Кудай кааласа азыр элдин баардыгы жакшы түшүнүп калды. Азыр алгандар көп. Кудай кааласа дагы ушу мен ойлойм, ушу ала электер дагы ушу баардыгы алышат деп. Эли журтубузда ушу ковид болбосун, тынччылык болсун, жакшылыктар болсун. Рахмат. Саламатсызбы, эжеке, вакцинация боюнча оюңузду айтып койсоңуз. Эми вакцинация боюнча ушул коронавирустун эң алдын алуу бир себеби ушул вакцинация алыш керек да. Адамдар ушунчалык, канчалык вакцинацияны толук алса, ошол коронавирустун баарын ошо жеңебиз деп, биз ошол вакцинация менен жеңебиз деп ишенебиз да.